Добрый день, меня зовут Сторублева Анна, я исполнительный директор компании «Русфлаг». Мы производим флаги, спортивную форму и рекламную продукцию. Нашей компании уже больше 10 лет. У нас работает больше 100 сотрудников. И сейчас мы ищем в нашу команду новых швей. Приходите к нам работать. Наше производство расположено на станции метро Дубровка. У нас официальное трудоустройство по договору. Зарплата от 100 до 200 тысяч рублей в месяц. Ждем вас в нашей команде. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бирден лайк басып, болгон группа контакттар менен бөлүшө кетиңиздер. Кимдир бирөө жумуш издегендер бар, жумуш тарт деп аябай көп. Мына Телеграмдан жазгандар көп, Ватсаптан жазгандар бар, мына Ютубтан жазган комментарийлер аябай көп да, пайдалуу роликтер тартсаңчы деп. Мына, туугандар, атайын мына Русфлаг бизди жардамга чакырыптыр. Өткөн жылыдан тартканбыз, бир 70тей биздин мекендештер келип иштешип, учурда иштегендер деле бар экен. Азыр сезон болуп атыптыр да. Мына Русфлаг жолдун четинде, 9-майда, ар кандай майрамдык иш чараларда жолдун четинде флагтар илинет, ошолорду ушул жерден тигилет демекчи да. Бул жака аябай көп адам керек экен. Андан ушул жерде иштеген эжекелерден, жигиттерден бир катар сурап, өз оозунан угуңуздар. Сиз дагы номерлерин калтырып коебуз, жазып, байланышып келсеңиздер болот. Каналга каттала кетиңиздер, туугандар. Ушу дегенде, могу биринчиде отурган эжекеден бир эки ооз суроо берейин. Эжеке, кандайсыз, саламатсызбы? Саламатсызбы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Канчадан бери иштейсиз? Айлыгыңыз кандай? Жумуш оорубу, кыйынбы? Эмнени тигип атасыңар? Мен иштегениме 4 жыл болду, быйыл 4 жыл болот. Спортивный формаларды тигебиз: футболка, шортик, хоккейный форма, чемодандын чехолдорун тигебиз. Баары жакшы, буюрса, жакшы. 6-1 иштейсизби, 5-2 иштейсизби? Айлыгыңыз кандай, канча саат иштейсиз? 6-1, кээде 5-2 болуп калат. 6-1 иштейбиз, основном 6-1 иштейбиз. Айлык кандай, эже? Айлык 120дан өйдө алабыз. 120дан өйдө, 6-1 иштегенде деле? Ооба. Канча сааттан күнүнө? 9, 10, 12 саат болуп калат кээде. Условия жакшы экен бирок, а? Условия жакшы. Бул жака жаңы келдик, бир 5 ай, 6 ай болуп калды келгенибизге. Ошол жака көчүп келгениңиздер? Көчүп келгенибизге. Жакшы экен. Ишиңизге ийгилик, эжеке. Аха, рахмат. Тынч болуңуз. Мындай айтканда, туугандар, баардык эле шарты бар. Кулерлер кечээ атайын коюп коюптур. Бул жакта жигиттер иштешет экен. Бул жакта, менин оюмча, материалды кыркып беришет бул жагындачы. Эжекебизден анан бир эки ооз сөзгө тарталык. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Бизди өтө көп мекендештер көрүп атат, жумуш издегендер бар, кимдир бирөөгө пайда болуп калат. Канчадан бери иштейсиз, айлыгыңыз кандай, жумуш оорубу, кыйынбы, кандай адам келип иштеп кете алат, ошондон айтып берсеңиз аз карман. Саламатсыздарбы! Биз 5-6 жыл болуп калды иштегенибизге. Москвага келген, ушул цехте эле иштейм, башка цехке иштеп көргөн эмесмин. Айлыктары жакшы, кечиктирбейт, убагында берет, жумушу токтобойт, жакшы, келип иштесеңер болот. Канча айлык аласыз, канча бир иштейсиз, канча саат иштейсиз? 5 күн, 2 күн эс алабыз, жумуш болсо 6 күн иштеп калабыз. Айлыгы 100 миңден 150 миңге чейин чыгат. Ошол. Менин оюмча, эже, мындай өтө эле бир кыйын жумуштай эмес экен да. Постельный бельёну тиккен адам эле мындай келип тигип кетчүдөй экен да мына жумуштарыңыздарчы. Стаж болуш керекпи, бир мурда кийин машинада отурган болуш керекпи, келе турган адамчы? Стажы болуш, эми швеяда любой жерде стаж керек. Бул жакта деле стажга карайт дейсизби? Стажыга карайт, жакшы тигип кете алса. Бирок эми баягы аябай деле оор деле эмес, бир аябай стажым деле эмес жок болуш керек, келип кетсе. Тигишти билген адам, менин оюмча, иштеп кетет эже, Машинаны чындыгындачы, а? Ооба. Жеңил экен. Ишиңизге ийгилик. Бул жерде өтө көп, основной биздикилер иштейт окшойт негизи, а, бул Ооба. жерде? Жалаң. Ынтымактыкта эле иштейт окшойсуздар, тынч. Ооба, көп жылдан бери иштегендер көп эле. Өтө жакшы. Башка оор жумуштарга караганда мындай жеңил эле да. Кечке отурасың курук жерде, жылуу жерде. Столовойлор дагы бар экен, андан аз силерге көргөзөйүн. Жүрүңүздөр, туугандар. Бул жактан дагы бир катар эки ооз сүйлөп бересиздер. Эжекелер, кандайсыздар, иштеп атасыздарбы? Көптөн бери иштейсиздерби? Айлыгы кандай? Жумуш жагабы сизге? Мен бул жердин, цехтин мастери болом, иш таркатуучусу. Кыргызча айткандачы. Менеджер Технолог, экенсиз сиз. лаборант эмес, иш таркатуу. Нет, менеджер да эмес, бизде иш таркатуучу деп аталат. Мен кыздарга иш таркатам. Өзүңөр көрүп тургандай эле. Канча жылдан бери иштейсиз? Так, 22-жылдан бери. 22 жыл болду иштегениңизге, а? Ошондо 3 жыл болот. 22-жылдан бери, а. Жумуш кандай, жеңил элеби? Эми бул жерде кыйын болгон нерселерди келип түшүндүрөбүз. Жеңил эле. Эми бизге азыркы мезгилде опытный швеялар керек деген себеби, берген нерсе и образецти берсең, ошол нерсе боюнча карап тиге берсе. Вдруг мен жок болуп калсам деген сөз да булчу. Ушул. Зарплата канча сизде? Канча алдыңыз акыркы жолу, сыр болбосо? Да. Мен отпускага барып келгенге байланыштуу так. Эстей албай атасыз, 150дөн жогору окшойт эже, а? Ай, жок, отпускада болгон үчүн 2 жума болду да келгениме. Ошого отпусканы эсептеп алганымда 94. Жакшы экен. Ишиңиз ийгилик, эжеке. Сиз канча болду иштегениңизге? Мына кармаласызбы? 3 жылдай болуп калды, быйыл үчүнчү жыл болот. Жумуш эми ар ким оор деле эмес, эми баардык эле жумуш эме. Жеңил деле эмес тең, э? Жеңил деле эмес, эми өзүнүн эмесине, шыгына жараша да. Ар кимдин өзүнүн скоростуна жараша болот эми жумуштар. Мындай иштесе болот, айлыгы деле жакшы, жаман дебейм. Кандай графикте иштеп атасыз? Акыркы жолу канча айлык 6га 1. алдыңыз, эже? 6га 1. Негизи жумуш, анан эми сезон убагында 100дөн ашар. А если жумуш азыраак болуп калса, эми ал деле жаман эмес, 80-90 аласың да. Ушул жерде эле иштейсизби же эки үч жерде иштейсизби жумушуңуз? Жок, ушул жерде. Ушул жерде эле, а? Жакшы, ишиңизге ийгилик. Жүрүңүздөр, туугандар. Мага келип сүйлөп берем деди. Иши сүйлөп бересизби, эжеке? Экөөбүз видеого. Саламатсызбы, ишиңиз, иштериңиз жакшыбы? Канча жылдан бери иштейсиз? Жумуш оору, жеңилби? Мына көрүп аткандарга кандай сунуштайсызбы? Болду, келгениме 2 жыл болду. Швеядан мурун иштеген эмесмин, ушул жерден үйрөнүп. Ушул жерде үйрөндүңүзбү, эже? Ушул жерден үйрөнүп чыктым. 2 жылдан бери иштейбиз. Жакшы жумуш. Эми жумуштун ар бири өзүнүн эмеси болот да. Оор болгондо оор болот, жеңил болгондо жеңил болот. Бирок официально иштейбиз, айлык убагында. Аябай эмелерибиздин, коллега аябай жакшы. Баардыгыбыз кыргыздар иштейбиз бул жерде. Анан зарплата официальный жактан сарсанаа болбой эле койсо болот, потому что баары эме да, официально бүт баардыгы убак убагы менен да. Трудовой договор менен продленияден кылып атасыз азыр, а? Ооба, биз ушул жактан эле трудовой договор менен регистрация кылып, баардыгы чисто иштейбиз да. Ошол. Дагы эмне дейбиз? Көрүп аткандарга шыгың болсо эле үйрөнүп кетесиң деген сөз экен да, эже, сиздики, а? Шыгың болсо үйрөнүп кетет. Мен деле ушул жерден үйрөндүм. Зарплата жакшы. Эми сдельный болгондон кийин бул жакта иштеш керек да. Пока иштеген киши өзүнүн эмгегине жараша акча алат да. А түштө келип, анан 1-2 саат иштеп кеткен кишинин, конечно, зарплатасы жок. Ар кандай график иштесе болот экен анда жакта? Жок, 10дон саат 6га чейин. Бирок биз өзүбүз эми кыргыз бияка иштейбиз деп келгенден кийин, дальше дагы 6дан кийин калып иштейбиз да, акча табыш үчүн ошол. Жакшы, эже, ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз. Мына, кандайсыңар, иштериңиздер жакшыбы? Силер былтырдан сүйлөдүңүздөр окшойт видеого. Былтыр дагы мына жумуш кандай болду? Бир жыл аралыгында мындай жумуш кандай, кызуу болуп атабы, айлыктары кандай? Жумуш жакшы эле, жеңил эле. Эртең менен 10до келип, саат 7ге чейин иштейбиз. Самое главное, заказдын количествосун, эмелерин карап эметебиз, швеялардын эмелерин. Силер бул жерде упаковка эле кылат окшойсуздар ошондо, а? Ооба, заказдарды текшеребиз. Кыздардын швеяларын алып келип, машинкаларды алып келип, жиптерди, эмелерди, стропа, эме, баарын текшерип эметебиз. Анан заказга жиберебиз биз ошентип. Айлыгыңыз канча, сыр болбосо? Беш эки Айлыгыбыз иштейсизби, кандай график иштейсиз? 70 000, 80 000, ушундай эле, жакшы эле. 5-2 иштейсизби, кандай ошондо? Беш, ооба, эки иштейбиз биз. 5-2. Канча сааттан? Биз 10 сааттан иштейбиз. 10 сааттан, а? Ооба, 10 сааттан иштейбиз. Метрого деле жакын экен бирок, Дубровкага? Ооба, Дубровкадан жакын эле, бияктан. Дубровкага жакын. Бир аз пешком келсең эле жакын эле, бирок. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Рахмат. Иштейм дегендерге иш көп, туугандар. Мындай тынч жер экен, тынч, анан курук жер, жамгыр өтпөгөн жер демекчи да. Жигиттер, бир эки ооздон сөзгө тартам, а? Кандайсыңар? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшы? Иштеп атасызбы? Былтыр дагы сиз сүйлөдүңүз окшойт, адашпасам? Жок, мен байкем сүйлөгөн. Байкем экөөбүз сменде иштейбиз постоянно. Жумуш кандай? Эмне, кандай жумуш аткарып атасыз эми? Кандай? Мен постоянно кесебиз, ушу кесип эле кыздарга швеяга өткөрүп беребиз ар бир чыккан флагты. Биздин жумушубуз ушундай, постоянно бирден кесип, бирден неме кылып беребиз. Айлык кандай сиздики? Биздики кескен акчабызга алабыз, сдельный болуп калат. Мисалы, үчтүгүнө эсептейбиз да бизчи. Кескенибиз, мисалы үчүн, бир флаг где то 3 рубль, 4 рубльден турат күндө, ар кыл количество менен. Бирок оңой эле иш окшойт бирок, а? Жок, мындай? сизге оңой көрүнөт, может, кесип Жок. кол келбей калат буга. Акыркы жолу канча алдыңыз, таксыр? Сыр болбосо. Мен 2012ден бери иштейм. 2012ден бери. 2012ден бери иштейм. Мен эми келип кетип, братаным экөөбүз алмаш алмаш иштеп турабыз постоянно эле. Коркпосо сунуштаса болот экен, значит, а? Да? Уверен. Ишеничтүү компаниянын, биз вообще бирдеке деп айта албайбыз. Начасы баары жакшы, иштесе болот. Айлыктар убагында? Вовремя. Трудовой договор берет. Эми задержка болгон күнү бир 2 күн, 3 күн. Өтө узагып кеткен күнүчү, а то вовремя эле. Отпускной берет экен, а? Отпускной төлөнөт. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Акыркы жолу канча алдым дедиңиз? Айлыгы? Айлыгым жакшы. Жакшы? 100 000ден келип, 150 000 нарак бере окшойт. Жакшы. Сиз дагы сүйлөй бериң, а, экөөбүз, таксыр. Тартынат экен. Болду. Наркы жака өтөлүк. Сүйлөйсүздөр бир эки ооздон. Жумуш сунуштап дегендей, көрүп аткан мекендештерге. Мейли. Көбү тартынат негизи. Мейли, туура түшүнөбүз. Чыккысы келбегендер бар. Сүйлөй бересиз экөөбүз, а, келгиле. Ютубка чыгасыз, туугандар көрөт, дос тааныштар көрөт дегендей, орозо менен куттуктап койсоңуз болот. Орозо. Жумуш кандай, таксыр? Бизде жумуш жакшы, биз бул жерде кескич болуп иштейбиз. Көптөн бери иштейсизби? Ооба, мага деле 10 жыл болуп калды. 10 жыл болуп калды, а? Жумуш жеңил элеби, кандай сиздики эми? Биздики жеңил, ооба, биздин өзүбүз ушул иштечү. Турганыңар эле болбосо силердики мындай, а? Ооба. Бизде Канча сааттан иштейсиздер, графигиңиз кандай? Биздин графигибиз 10дон 6га чейин иштейбиз. 10дон 6га чейин, кечки 6га чейин, а? Кечки 6га чейин. 5-2би же 6-1? Основной жумушка карап иштегенибиз үчүн жумуш болгондо карап чыга беребиз да. Айлык канча сиздики, сыр болбосо? Биздики общий бир командабыз, бирдей алабыз да. Мына эмне эле, а? Ооба. Объем окшойт силердики мындай, а? Объем, ошон үчүн биз заказга карап иштеп калабыз. 100дөн кем эмеспи мындай, реальный болсо? Чынын айтсак, ооба, биздики. Кыздардыкы мен билбейт экенмин бирок. Ишиңизге ийгилик, а, мейли. Жакшы. Ичкериге кирелик, ичкериде дагы биздики иштеп атат. Намаз окуй турган жерлери дагы бар экен, жакшы экен да. Жакшы. Бир ооз сүйлөп, эки ооз сүйлөй бересиз. Бул ака сүйлөй берген негизи, а? Бул дагы видеодо. Таксыр, кандайсыз? Эки ооз сөзгө тартайын сиз дагы. Жумушуңуз кандай? Канчадан бери иштейсиз? Биздин жумуш бул жерде 2022ден бери иштейм Русфлаг Кармап аласыз. компанияда. Русфлагда ошол бул термопресс каландр деп коет аталышы. Термопресс. Ошондон аппак ткань болот өзү. Ошол тканьдан сүрөткө басылган, печаттан чыгат да ар жактанчы. Принтерден басылып чыккан сүрөттү ошол Принтер экен да бул, а, мындай, а? Материалдын принтери. Биздер ошону ак тканьга чыгарып бериш, биздин иш ошол. Жумуш кандай? Жеңил элеби? Канча тез эле үйрөнүп кеттиңиз бул Жумуш жумушка? жеңил эле, мен өзүм 2016дан бери иштейм ошол сферада. Айлыктары вовремя, кудай кааласа. Айлыктар убактылуу, задержка жок. Зарплата, сыр болбосо, канча сиздики? Меники 4,5. Күнүнө 4,5 миңден ба? Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Келген адам тез эле үйрөнүп кетеби бул жумушту? Убакыт керек, бир эки жума. Бир эки жума үйрөтөсүздөр. Өзүбүз үйрөтүп коебуз, ооба. Келген болсо кайрыласыздар, мына. Үйрөтүп коюшат. Эки ооз сүйлөй бересиң, э, сиз дагы кандайсыз? Эмне? Жакшы. Былтыр аябай көп келиптир. Ооба. Анан иштегенди иштептир, кеткени кетиптир да. Азыр жумуш кандай болуп атат? Заказдар кандай негизи? Силер эми только заказ көп болгондо мындай жакшы иштейт экенсиздер, а, мындай, а? Ооба. Сезонго карап дегендей да? Сезонго карап иштейбиз. Азыр май келет го, 9-майчы, юбилей экен, ошого карап заказ аябай көп түшөт да негизи. Ошондой нетет да, ошол убакта иштеп калса болот да, ошо. Канча айлык алып атасыз эми сиз? Сиз эми бригадир окшойсуз бул жерде, э? Жок, бригадир эмесмин, ушакта эле иштейм. Молодец. Бирок могу жерде ким келип иштеген болсо, жанагындайчы, ушул акебиз себепчи болуп калды да. Өзү байланышка чыгып: «Давайте, мына жумуш издегендер көп, кимдир бирөөгө пайдабыз тийип калар», — депчи. Чындыгында пайдабыз тийди. Иштеп кеткендер болсо дагы, эми балким келер, мына видеону көрүп, сезондо иштеп алайын деп дегендей да. Жакшы. Башында бир аз окшош болушу мүмкүн негизичи, бир аз тиге албай, бирок көнүшүп кетсе, жакшы эле болот. Акчаны кечиктирбейт, вовремя берет, 15ине, 20ына чейин, анан 1инен 5ине чейин как иштейт. Негизи 15ине, 20ына чейин аванс кылып берет, негизи картага түшөт. Наличие өзүңөр каалаган сумманы сурап алсаңар болот да. Анан айдын аягында ошо зарплата болот, вообще кечиктирбейт. Бул 5 жылдан бери. Напарник окшойсуз, а сиз, э, бул жерде? Ооба, 5 жылдан бери иштейм. 5 жылдан бери сунуштайсыз, кыскасы. Ооба, сунуштайм. Жакшы, ишиңизге керек. Киребизби бул жака? Бул жактан бир киргизип коелук. Мына, туугандар, бул жагынан принтер экен да, принтер бул жагыданчы. Көрүңүздөр, ушул жактарда дагы иштешет экен. Мына материалга ушундай кылып сүрөттөрдү басып берет экен. Молодец, ушул жерлерде дагы иштегендер бар да, туугандар, мына ушундай. Да, смотрите, то есть получается, заказы печатаются здесь, на этих принтерах, на бумаге. Соответственно, на специальной бумаге, потом все передается на каландр. Ну, вы сняли уже там. Дальше кетет нарагына. Да, на каландр дальше пойдет. И с каландра на каландр переносится прямо на ткань, а потом отдается все это на раскрой. С раскроя потом дальше на швейку. Ишиңизге ийгилик, рахмат. Бул жер столовый. Мына бир 10дой адам бир учурда чай ичсе боло турган столовый бар экен. Тамак аштын бул жагына койсо болот, микроволновка дегендей, тефалдар дегендей. Бул здание, бул экинчи кабатында турабыз. Биринчи кабатында Метро магазин бар, ал жактан деле прато срато алып чыгып, могу жерде жесе болот экен да, туугандар. Холодильниктер бар экен. Мына кулерлерге чейин баардык шартты кылып коюптур. Бул жак раздевалка экен. Ассалому алейкум, кандайсыз, тынчсызбы? Иштериңиз жакшы? Эки ооз сүйлөп бербейсизби иш боюнча? Иш боюнча? Иштериңиз кандай? Иш жакшы. Реклама кылган экендик атайын жумушчу. Сунуштаса болобу, реклама кылса болобу бул жумушта? Конечно. Канча жылдан бери иштейсиз? Мен 9 жылдан бери. А, 9 жылдан бери. Айлыктар боло береби, кудай кааласа? Ооба, айлыктан вообще проблема. Сиз кандай жумуш аткарасыз бул жакта? Резчик. Айлык канча? 100 000ден кем эмес болсо керек эми. Ооба. Реально канча алдыңыз акыркы жолу? Минимально 100дөн кем эмес. 100дөн кем эмес. Ооба. 5261 жумушуңуз? Заказга карап, любой. Заказга карап? Любой свободный график. Ишиңизге ийгилик, таксыр, тынч болуң, а. Жакшы, ынтымагыңар жакшы экен, бирок көз тийбесин, а. Бул жак раздевалкасы мына ушул жерде, ушул жер раздевалкасы бар. Анан уборныйлар дагы өз өзүнчө экен. Аялдардын уборныйсы өзүнчө, мына бул жерде эркектердики өзүнчө экен. Бул жак склад. Мына аралашпайт деген сөз да, туугандар, эркек аялдар эч качан аралашпайт. Бул жерде чакан намазканасы бар экен. Аялдардын намазканасы бул жагычы, эркектердин дагы намазканасы өзүнчө бар экен, туугандар. Шартты колдон келишинче кылдык дейт негизи деген ушул жердин директорчу. Жакшылык күнү эле жолугалык, каналга катталалык, лайктан бирден басайлык. Жумуш издегендерге жөнөтүп коюңуздар. Жумуш издегендер көп негизичи, жумуш издегендер көп, жумуш издеп чалгандар көп. Кимдир бирөөлөргө пайдалуу болуп калат бул видео, андыктан максимальный түрдө тараталык. Негизи стажы болсо деле жакшы дейт, стажы жок болуп деле келип үйрөнгөндөр бар экен. Мына мисалы, айлыктары деле ошондой 100 000ден жогору экен да. Мындай айткандачы, 70-80 миң дегендери, булар ошол саат азыраак ушундай иштеген адамдар экен да. Калганын чалып, байланышып көрүп, келип жолугуп, сүйлөшүп иштейсиздер, туугандар. Мен реклама кылып койсом эле баардыгы Кыргызстандан бери келип калат деген түшүнүк жок, комментарийга ошентип жазып койбоңуздар. Москвада жүрүп деле жумуш издегендерге бир пайдалуу видео болот демекчи да. Көрүшкөнчө анда, ассалому алейкум. Видеолорду тарта бермекчибиз, каналга катталып кетип, эсиңиздерден чыкпасын. Телеграм каналдарымдан катталыңыздар. Ассалому алейкум.